Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге сатылуучу даптаяр бизнес жөнүндө маалымат бергени келдим. Өтө срочно сатылат, болгону 590 000 сомго ушундай дизайнерский ремонту жасалган бизнес сатууга чыгып калды. Сулуулук салуу максатында жасалган, сонун болуп жасалып, кондиционер коюлган, ушундай үч мастер кеңири иштей турган биринчи линиядан, достор, мына көрсөтүп кетейин сиздерге. Нурзаман Триумфтун экинчи кабаты, биринчи линияда, өтө проходной жерден ушундай сулуулук салону буюрса сатууга чыгып калды. Достор, сатылуучу бизнесибиз биринчи линияда жайгашкан. Мен турган жер Западный. Бул жакта мына Ихлас курган дом, бул жакта Нурзаман курулуш компаниясы курган Нурзаман Триумф турак жайынын экинчи кабатынан даптаяр бизнес сатылат. Мына ушул Миң Түркүн магазин экинчи кабаты болуп калат, достор. Ошол биринчи линияда бул жакта KFC бар, андан кийин толтура бизнестер бар. Өтө проходной жерде, экинчи кабатта буюрса бизнес сатууга чыкты. Жетишип, мына ушул бизнести алып иштетип калыңыздар. Экинчи кабатка көтөрүлүп, бисмилла деп чыгып келе турган болсок, сатыла турган бизнесибиз мына ушул жерде жайгашкан. Помещение өзү арендада турат. Буюрса, бир жылдан көпкө өзүңүздөр договор түзөсүздөр дагы, ушул бизнести улантып иштетип кетсеңиздер болот. Урматтуу Ош шаарында сулуулук салон иштеткен эжелер, мына ушул видео сиздер үчүн. Ушундай өтө сонун жасалган, дизайнерский ремонту менен, үч күзгүсү жана ушундай үч столу менен, үч мастер иштей турган өтө сонун бизнес сатууга чыкты. Кондиционер коюлган, достор. Күтүп алуу зонасы бул жакта. Мына ушундай сонун болуп, өтө башкача цветте жасалыптыр, көрсөңүздөр болот. Мынакей, бул жакта күтүп алуу зонасы, өзүнүн биринчи местосы, достор. Ушундай өзүнүн столу менен, 3 метрлик күзгүсү, өзүнүн ушундай подсветкасы менен, текчеси дагы бар экен. Бул тарапта дагы бир мебель, достор. Бул тарапта мына ажатканасы дагы бар экен, көрсөтүп кетейин сиздерге. Аристон бар, ажаткана бар, кол жуучу зонасы. Бул жакта ушундай күтүп отуруу зонасы, достор. Бул жакта баш жуучу ушундай мебели дагы бар экен. Баардыгы калат, достор, болгону 590 000 сомго. Дагы бир аз сүйлөшүү жолдору болот. Ушундай үч мастер иштей турган местосы менен, сонун болуп жасалган. Бул жакта эки стол, төрттө стулу менен, маникюр кыла турган, короче, ушундай жер экен, өтө сонун. Буюрса, алып ушул жерде иштетсеңиздер болот. Помещение өзү арендада турат, арендасын төлөп, ушул даптаяр бизнести улантып кетсеңиздер болот. Башка максатта да колдонсоңуздар болот, достор. Магазин, жаш балдар ойночу магазин, достор, ушундай сонун кылып туруп жасасаңыздар болот. Буюрса, эсим номерин экранга сонун кылып жазып койдум. Буюрса, жетишип, ушул биринчи линиядагы даптаяр бизнести сатып алсаңыздар болот. Эсим номерин жазып койдум экранга, буюрса, чалып, дагы толук маалыматты алып калыңыздар.